Мен кыргыз деген ушундай бир жүрөгүндө жалыны бар мырзаларга өзгөчө дем бере турган мыкты чыгарма жаңырып өттү. Мынакей ушул чыгарманын арты менен эле биз келген конокторубуз менен дароо чакырып ушундай бир тааныштырып өтөлү. Ал эми биздин көрүүчүлөрдү сыналгага жакыныраак чакырам. Ооба, кутман таң да бир эле. Анда эмесе биздин студиябызга келген конокторубуз менен тааныштыралы. Элиң барсыңбы коомдук кайрымдуулук фондунун төрагасы Айдар Кубанычбеков. Жана Элим Барсынбек коомдук кайрымдуулук фондунун социалдык кызматкери Айдай Асанбекова. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Кутмандаңыздар менен. Рахмат, бирге болсун. Маанайыңыздарды суроо алалы биринчи ирет. Маанай сиздерди көрүп кантип маанай жаман болот? Жылмаюу да бул садага деп коет эмеспи? Бул да кайрымдуулук. Анысы кандай? Баягы сиздер таң эрте эле баардыгына жылмаюу тартылып, ушундай кайрымдуулук кылып атканда кантип маанайы жаман болот дегендей? Биз да жылмайыш керекпиз. Маанайы жакшы буюрса. Биздин маанайыбыз эки эсе жакшы болуп калды. Анткени сиздердин көргөн кызматыңыздарды, элге берген жардамыңыздарды көрө эле жүрөбүз. Ошондуктан биздин күлкүбүз ар дайым сиздер үчүн. Болсун. Дароо эле ушул бизге келген конокторубуздун дагы алып барып жаткан иштерине өтсөк, деги эле биздин ар бир кылып жаткан ишибиз эртеңки күн үчүн бул бизге тарыхча жана ошондой эле бир пайдасын алып келе турган нерсе болсун дейт да. Анткени айтат го, кумурскага дагы зыян тилебе депчи. Мына ушул элиң барсыңбы фондунда, мына коомдук кайрымдуулук фондунда кандай бир жакынкы аралыктарда эмне иш чаралар өткөнү турат? Сиздердин кылып жаткан иштериңиздерди дагы кандай нерселерди пландап жатасыздар? Дагы бир ирет кутман таңыңыздар менен, урматтуу биздин 5-чи каналдын көрүүчүлөрү, баардыгыңыздарга ысык салам. Күнүбүздү кайрымдуулук менен баштачы демекчи. Негизи баягы элиң барсынбы коомдук кайрымдуулук фонду алдыда көп долбоорлор бар. Анын бир эле баягы акция, анан сезонго жараша долбоорлор болуп турат. Мисалы азыр эми суук болгонуна байланыштуу жылуулук тартуулайбыз акциясы долбоору болуп турат. Андан кийин негизи эле биз баягы башында айтып кеткендей эле балык кармап бербей, балык кармаган жүрөтү. Ушул баягы бизге фондко каттоого турган үй бүлөлөрдү жакшылыктан чыгарууга себеп кылуу. Командабыз менен ошо менен иш алып барабыз. Анан албетте баягы биз 5-чи канал менен кол сунаалы деген биздин долбоорубуз бар. Бул долбоорубуз боюнча менин кесиптешим мына Айдай айымдагы айтып кетсе жакшы болот. Эй. Биз 5-чи канал менен биргеликте 2 жылдан бери кол сунаалы долбоорун ийгилеп ишке ашырып келатабыз. Бул долбоор кымбат баалуу жана оор операцияга муктаж калктын аярлуу катмары болгон жаш бөбөктөрүбүзгө, эжелерибизге, байкелерибизге жардам берип келебиз. 5-чи каналдын колдоосу менен бул долбоор 2021 отчетун жаза келгенбиз. Элге дагы биз ар бир көрсөткөн жардамды кайра туура түз так кетип атканын маалымдап турушубуз керек. Анысы деле 5-чи канал биргеликте айтып турсак да, бүгүн дагы бир сыр айтып кетели. Кайрылгандан саны быйыл 25 үй бүлө болсо, алардын 10уна биз жардам бергенге жетиштик да. Бул операция жасаганга, ошондой эле кымбат баалуу дарыларына муктаж үй бүлөлөргө баардык сумма бул 127793 сомду түзүп, азыркы тапта көп үй бүлөлөр ошо кичинекей болсо да ушул сумма менен көптөгөн колдоого муктаж болуп, ар бир үй бүлөгө ошо терең ыраазычылыгын билдирип, жалпы биздин кыргыз элинин колдоосу менен ушундай жардамдар көрсөтүлүп келип жатат да. Баягы учурдан пайдаланып, негизи чындыгында мына сиздердин эмгек жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Маалымат иретинде көрүүчүлөргө дагы бөлүшүп кетели. Баягы 5-чи каналдын баягы операторлору болсун, өзлөрүнүн автоунаалары менен чыгат дагы баягы каттоодо турган биздин социалдык кызматкерлер менен чогуу барып тартып, мунун баардыгы бекер чагылдырылып, баягы ушул аянтчаны дагы кайрымдуулук иретинде колдонуу ниетинде ачып бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Бар болуңуздар. Ыраазычылык билдирели. Мына ушундай мисалы биздин кылып жаткан иштерибиз деп калдык ошолордун ичинде. Анан сиздерде ошол жанагы жылуулук тартуула деп калдыңыз да. Мына ошол жылуулук тартуулаанын ичинен азыркы учурда мындай бизде дагы деле ошол нерсеге муктаж болгондордун саны көп эле болсо керек. Ооба, тилекке каршы быйылкы деле статистика карай турган болсок, эми баягы жумушсуздук көп болуп атат тилекке каршы. Анан кайрылгандардын саны көп. Мисалы эгерде буга чейинки жылдары 30-40 адам кайрылса, азыр 2 жарым эсе өсүп кеткен. Баягы биз дагы колдон келишинче баардыгына туура түшүндүрүү менен баардыгына жардам бере албайт экенсиң. Анткени сен дагы барып баягы айткандай баягы өзүбүз костюм көйнөк кийип алган баягы интеллигенттүү кайырчыбыз деп коебуз. Барып элден алып элге жардам иретинде жеткирүү ниетинде.
Анан анысы кандай баягы кризис болгонуна байланыштуу, бая бизнес чөйрөсүндө жүргөндөр дагы кичине кыйынчылыкта болгонуна байланыштуу дагы алар дагы баягы көп бере албай, же болбосо карапайым элден барып сурайсың, алардан дагы бир болуп бир болбой калат. Ошол себептен биз дагы туура түшүндүрүп бул кезекте айтып беребиз, баягы келиңиздер, өзүңүздөр мээнет кылып, өзүңүздөр аракет кылсаңыздар, мына буга эң эч нерсе жетпейт. Биз бүгүн барбыз, эртең жокпуз. А эмне азык-түлүк бердик, ооба, бүгүн жеди, бир жумадан кайра эле сурайт дегендей да. Ошондуктан баягы эмгекке үйрөтүү өтө маанилүү экен. Мына мисалы, биз мынакей моо 20-нчы жылдагы 21-де Баткен окуясы боюнча дагы маалымат бере кетели. Бул да баягы биздин жалпы дүйнө боюнча ошол эле Германия болсун, Австрия, Европа өлкөлөрүндөгү мекендештерибиз тарабынан, Америка өлкөсүндөгү биздин мекендештерибиз тарабынан, Корея, Россия, Казакстан жана башка ушундай өлкөлөрдө, Сингапур, Малайзия деп баягы Баткенге жардам беришкен. Муну да маалымат иретинде айтып кетели, 30-дан ашык айылга барып ушул баягы үй бүлөлөргө, жабыр тартып калган үй бүлөлөргө акчалай түрдө жардам берилген. Үйү күйүп кеткендерге, анан баягы жаракат алып калгандарга категорияга бөлүп, биринчи, экинчи, үчүнчү категорияга. Бул жакта баягы каза болуп калгандардын үйлөрүнө ар бирөөнө барып зыярат кылып, Куранымызды окуп, аманаттарды тапшырып келдик. Бул баягы баардык эмнеге айтып атабыз, анткени баягы элден айлансып алат экен. Бул баягы биз сөзсүз эле пандемия деле болду, андан кийин Баткен окуясы болуп кетти. Андан кийин эле мына жай келгенден кийин биз ушул баягы мекендештерибиздин колдоосу менен ушул акцентти, басымды Баткен окуясына байланыштуу, Баткен үй бүлөлөрүнө жасап 80 үй бүлөнүн биздин өзүнүн бир долбоорубуз бар, жайкы лагерь, балдарды эс алгыбыз келет деген. Буга чейин негизи ата энесинен ажырап калган муктаж үйлөрдүн балдарын алып барчубуз 7 облостон, 7 дубандан. Мунун үстүнө дагы ошондой кылдык, бирок акцентти, басымды 80 баланы Баткенден кылдык, реабилитациялады. Калган облустардан 10-дон 11 бала алып туруп, барып 5 күндүк реабилитация алып, психологдордун үстүнөн иштеп, андан кийин ал балдарга риторикалык өнүктүрүү көнүгүүлөрүн көрсөтүп, анан биздин башоо бизнесте жүргөн биздин таланттарыбыз менен ошол эле Жеңиш Майрамбек уулу сыяктуу булар дагы таланттарын чыгаруу ниетинде ошентип форматта 5 күндүк бир жайкы лагерь өткөрүп алдык. Чындыгында балдар башында баягы кеткиси келип, мындай бөлүнүп, сен бияктансың. Кийин 5 күндөн кийин жыйынтыгында карасаң бири бирин кучакта ыйлап, сен келбейм, дагы калсак болобу депчи. Анысы кандай, баягы бул да өтө маанилүү экен. Жаш кезинен баштап билимге инвестиция кылуу. Анан баягы долбоорлордун арасында билим инвестиция деген долбоорубуз бар, билим инвест деп. Ал боюнча дагы биздин социалдык биздин кесиптешим Айдай айтып берсе дагы туура болот. Сонун болот. Бизде билим инвест долбоору бар. Долбоорунун алкагында бизде көптөгөн калктын аярлуу катмары болгон жалгыз бой энелер, жетим балдар, жалгыз калган карыялар, ошолор эле жетим балдардын тарбиялаган ушундай апалар бар. Ошо эң негизгиси билимге көбүрөөк басым жасайбыз да. Билимдүү жаштар болсо ошондой эле коомдогу бир жакырчылыкты, билимсиздикти жөөткөнбүз. Ошону кичинекейинен биз каттоодо турган муктаж үй бүлөлөрүн балдарын ар кандай билимге кичинекей кезинен эле бизде бала бакчалар менен иштеш болгонбуз, ошолор менен бирликте иштеп, аларды IT тармакка, анан кийин эле англис тил курсуна, ошондой эле жогорку окуу жайга тапшырыш үчүн, жакшы окуу жайга тапшырыш үчүн аларга да бир билим да сапаттуу болуш керек да. Ошон үчүн эмеге ОРТ-га даярданга да, курстарына дайындап келебиз да. Бул азыркы тапта 2 жылдан бери эле бул долбоор ийгиликтүү ишке ашып келатат. Көптөгөн балдарыбыз чоң эл аралык окуу жайларга тапшырса, эми бул жактагы эң биринчи алдыңкы университеттерге да тапшырган балдар болуп жатат да. Эгерде мисалга алсак, биздин каттоодо турган муктаж үй бүлөнүн баласы садикке барса, жаңы чөйрө, жаңы башкача балдар, алардын көнө албай бир башкача болот, бирок бир аздан кийин эле алар дагы кошулуп, ошондой окуусу келип, билип, ырдап көптөгөн результаттарды көрсөтүп, бизге дагы мындай башкача бир сезим, кубаныч алып келип, анан өздөрүн да кадимкидей бир айдан кийин кандай болсо, бир айдан кийин салыштырсак, ал бала такыр башкача болуп калат да. Өзүнүн кызыгуусу артып, ошондой бир таланттары чыгып, апасына мени садиктен калтырбай алып бар деген да күндөрү аябай көп кездешип келет. Эстеш, мисалы айтат эмеспи, жаманды жаман дей берсе ал жаман болот, ал эми жаманды жакшы дей берсе жакшы болот.
деп чындай жакшы позитивдүү ушундай маанай тартуулоо менен деле мисалы бир оң тармакка оң жолго салып алсак болот экен э мынакей жардам берүү менен аларды кайрадан жардам берүүгө үндөсөк дагы болот да бизде мындай экен да баягы биз мына 2 жылдан бери стратегияга да өзү киргизип кайрымдуулук маданиятын жайылтуу деп чыктык бул дагы бир маданият экен кайрымдуулук Бизде баягы кайрымдуулук десе эле элдер мынтип түшүнүп калган экен да, бай кедей акча жок андай эмес. Ооба. Ар бир инсан, ар бир киши өзүнүн аркалап жаткан кесиби менен эле кайрымдуулук кылса болот. Мисалы, жана айтып кеттим, ар дайым эле айтып келебиз, мына доктур болсоң туура диагноз кой. Ошо баягы бир проценттерге кызыкпай, туура диагноз коюу дагы бул эң чоң кайрымдуулук. Ал үчүн сенден эч ким акча сурабай эле. А силер сен ала турган маянаңды алып атасың, мамлекет төлөп берип атат. Бирок ошо процентке кызыкпай туура диагноз койсоң мынакей эң чоң кайрымдуулук анткени ал балким болуп калат кызыгып кетип туура эмес дарыларды назначение кылып коюп анын ичинен бөйрөк отказ болуп же болбосо дагы боор отказ болуп ушундай нерселер көп да же болбосо таксистке ансыз деле чакырдык а точкасынан б точкасына барыш керек ансыз деле биз ага бекер барбай эле өз акчасын төлөп атабыз аман эсен жеткирүү шашпай кызылга өтүп кетпей эреже жол эрежелерине баш ийип бул мынакей эң чоң кайрымдуулук ошону да түшүндүрүш керек экенбиз да мисалы бир мугалимсиңби кол астында окутуп аткан 30 20 40 окуучуң бар бул окуучунун арасынан эртең мыкты мыкты дарыгер чыгат мыкты ишкери чыгат журналист да чыгат балким бизнесмени чыгат балким ошол эле президенти да чыгышы мүмкүн бирок ошого туура билим берүү дагы бул эң чоң кайрымдуулук ошол себептен баягы айтып кетет элем сөзсүз түрдө эле баягы менин баягы мамлекет мага эмне кылып берди деп күтө бербей мен мамлекетке эмне кылып салым коштум же кантип салым кошо алам деген суроону сураш керек экенбиз дагы ушундай оор кырдаалда мамлекетибизге дагы эмне баягы жардам колун сунуп ушундай кайрымдуулук кылсак туура болот сиз айтып аткандай эле ошол кайрымдуулук дегенде эле көбүнчөсү мындай кайыр сурап турган кишини ага акча берип жаткан кишини ушуну түшүнүк кылып кабыл алып алышкан да ушул кайрымдуулуктачы мына бул кайрымдуулук чөйрөсүндө жүрүп көп окуяларга дуушар болдук мисалы мен да мурда баягы жолдо тургандарга баланы көтөрүп алганда боорум ооруп кетет экен баланы көрүп баягы берип коет элең да бирок ал бала механизм катары колдонгондор болот экен да тилекке каршы мисалы бизде кайрымдуулукта жүргөндө мисалы бизде фонддо биринчи үчүнчү бешинчи күндөр кабыл алуу күндөрү анан кийин мынакей айдайлар командасы менен барып экинчи төртүнчү күндөрү кабыл алган документ боюнча барып мындай такташат социалдык изилдөө деп коет социалдык изилдөө жүргүзүшөт социалдык изилдөө жүргүзүшөт ал боюнча да аз бираздан кийин айтып берсин кандай болот кандай окуяларга дуушар болот баягы мен айтайын деп атканым андан кийин гана анан базага келип анан баягы булар менен иштеше баштайбыз баягы муну механизм катары колдонгондор болот экен ошондуктан мен баягы көрүүчүлөргө да айтып кетет элем эми баягы дароо ошого бул демек эмес баардыгы алдап атат муктаждары да болушу мүмкүн арасында бирок ооба муктаж болуп андан көрө нан алып берип кой андан көрө эмнеге муктаж сүтпү барып туруп акчасын бергенде сүтүн алып бер дарыга муктаж болсо дарысын алып бер ошондо сенин берген аманатың даректүү кетет да анткени муну механизм катары ошо балага эмес балким жеке өзүнө колдонгондор көп экен да мисалы айдар мырза сиз кечирип коюңуз жана программа тууралуу айта кеттиңиз мисалы балык теле бербей балык кармагандай үйрөтүш керек депчи ошону дагы телекөрүүчүлөргө жакшылап түшүндүрүп кетсек илим Барсынбек кайрымдуулук коомдук кайрымдуулук фонду жумуш таап берүүгө да даярбы ооба бизде эмгекчилик үй бүлө долбоору бар эмгекчилик үй бүлө долбоорунда эле биз ошо айткандай эле жалгыз бой энелер менен иштешип келебиз жесир калган үй бүлөлөр менен иштешип келебиз алардын кичинекей балдар тарбияланганга эшикке сыртка чыгып жумуш издеп баласын таштап коюуга бир шарты жок да ошол үй бүлөлөрдү биз 2 ай бою окутабыз 2 ай бою окутканда дегенде бул кесиптик курстар болот кесиптик курстар менен биргеликте аларды психологдор менен күчтүү тренерлер менен аларды бизнести кандай башташ керек кандай алып кетиш керек үй бүлөнү кандай эле ошол эле башталганда тазалыктан баштап кандай тазалыктуу болуш керек баланы кантип тарбиялаш керек баланы эмес өзүңдү тарбиялап андан кийин баланы тарбияла деген ушундай сыяктуу көптөгөн тренингдерди өткөндөн кийин алар 2 ай бою грант жазганда да үйрөнөт гранттын негизинде биз комиссия топтому менен чечилип бул үй бүлө даярбы ошо үй бүлө ошо чакан жазган бизнес планын алып кеткенге деп өзүбүз чечим чыгаргандан кийин аларга биз өзү жазган бизнес планына ылайыктуу иш орду менен камсыздап бергенге аракет кылабыз бул ар кандай бизнес пландар болот көбүнесе азыр тигичү машина аверлок ошондой эле үйгө отуруп
жанагында кыз касеп даярдоо, тоок багуу, уй багуу, ошондой эле кичинекей чакан жерине картошка айдап, же эгин, кандайдыр бир эгиндерди айдап, үй бүлөсүн баккандай эметет, кездешет. Азыркы тапта биз жалпы Кыргызстан менен алсак 40га жакын муктаж үй бүлөнү жакытчылыктан артып, иш орду менен камсыздап бердик да. Кайрымдуулук маданиятын деп айтып калыңыздар, ошо кайрымдуулук маданиятын биз ошол эле муктаж үй бүлөлөргө да үйрөтүп келебиз. Өзү баягы колунан бутунан тургандан кийин башка үй бүлөлөргө да жардам көрсөтүп келет. Биздин катто турган муктаж үй бүлөлөр биздин чоң долбоорлору да билишет, аларга да активдүү катышып келишет. Мисалы, мээримдүү тыйын долбоору биздин жаш бөбөктөрүбүзгө арналган да бир чоң долбоор. Жүрөк операциясына муктаж балдарга биз ошо мээримдүү тыйын долбоору аркылуу көптөгөн сумманы чогултуп да жардам берип келебиз. Ал эң биринчи максаты бул жаш бөбөктөргө кайрымдуулук маданиятын кичинекейинен баягы башкага да берешем болгону, бергенди да үйрөтүү максатында ачылган долбоор. Ошо долбоорго биздин каттоодо турган муктаж үй бүлөлөр да кичинекей чакан биздин кутучабызды алып жыл бою топтоп катышып балдарын да үйрөтүп келген учурлар да болду. Бизде туруп бербестен алар да кайра бергенди үйрөткөнгө да үндөп үйрөтүп келебиз. Баягы эмгекчил үй бүлө долбоору деп коет. Баягы кошумчалай кетсек, биз баягы элим барсын коомдук кайрымдуулук фонду бир эле Бишкекте эле эмес, Жалал-Абадта, Ошто, Жети дубанда, Нарын менен Көлдө өкүлчүлүктөрүбүз бар, азыр офис ачыла элек. Калган баардык облустарда барбыз. Ошол баягы жылдын башында эле биз максат коебуз, балдык кесиптештерибиз менен жакырчылыктан чыгарганга көбүрөөк максат жасаш керекпиз деп, балык кармап берби, балык карманы жүрөтү деп. Ошону алган мына 21-нчи жылы жыйынтыгы иретинде 40дан ашык үй бүлөнү жакырчылыктан чыгарганга себеп болуп турабыз. Бул жана айтып кеткендей эле кесиптешим окутуп, андан кийин бул үй бүлөлөргө дем күч берип, буларга депрессияга түшүп кеткен, духу түшүп кеткен. Анан буларга баягы айтып, үйрөтүп, же болсо мисалы үчүн ДЦП, мүмкүнчүлүк чектелген балдары бар үйүндө. Ал апа чыгайын дейт, алсан аман, жакшы эле, бирок чыга албайт, балдарын таштап кете албайт. Ошондо эмне кылыш керек? Үйдө денеп, үйрөтүп, окутуп, анан баягы чакан машинкасын алып берип, ошо менен эле азыр жанын багып, жанын деп атканда эми килтеген чоң бизнес кылып кеткен жок, бирок ошо үй бүлөсүн багып атат. Мисалы, ошо ала турган памперсин, дары дармегин, азык түлүгүн анысынан ашып дагы биздин дагы жана айтып кеткендей эле кесиптешим акцияларыбызга, долбоорубузга катышып, алар дагы эми мен бул жолду көрдүм, эми мен дагы ушинтип жардам бергим келип атат деп жардам берип аткандар да бар да. Ошондуктан баягы айтайын деп атканым, бул өтө маанилүү. Анан жанагы мээримдүү тыйын деп айтып калдык акциябыз. Бул мээримдүү тыйын акциясы негизи эле баягы өсүп келаткан жаш муун, негизи эле айтор баардык эле адамдарга бергенди үйрөтүү. Алганды баары жакшы көрөбүз. Белек болсоң эмне эле жыргайсың го? Бизге келген түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кош келипсиз. Алло, саламатсызбы, сизди угуп жатабыз, түз эфирдесиз. Саламатчылык. Мен экинчи кызам айын заманда ошене суроо виза алабызды деп атам. Кызбардыгын мен билдим, ачкан жок. Мээримдүү сурасам жардам деп атам, ошо жардам болуп атам. Ошону кайдан сурасам болот. Бул көрүүчүбүз жардам алыш үчүн каяка кайрылсам болот деп сурады окшойт. Кайсыл жака, кимге кайрылсам болот? Биздин дарегибиз Исакеев 18/3, баардык суроолор боюнча 0772-00-2015 номерине кайрылып, WhatsApp аркылуу жазсаңыздар, биздин кесиптештер онлайн форматта дагы кабыл алуу күндөрү 1-чи, 3-чү, 5-чи күндөрү, ошол күндөрү биз кабыл алып, консультация берип, андан кийин документтин тизмеси бар. Ал көп деле эмес, бир 8 документтин тизмесин береш, ал паспорттун көчүрмөсү, ушундай сыяктуу документтер. Ошолор топтоп келгенден кийин биз ал үй бүлө менен иштеше баштайбыз да. Байланыш номерди кайра дагы бир эле жолу кайталап коёюн, жайыраак кайталап койсоңуз. 0772-00-2015 жана 0772-55-2015 номерине кайрылса болот. Бул номерлорду мына биздин төмөндө жазылып турган номерлорго чалып дагы сиздер эгерде тактап алсаңыздар болот, анткени биз бул жактагы бизге келген конокторубуздун номерлорун алып калабыз дагы, сиздерге байланышканга буюрса жардамыбызды беребиз. Маалымат иретинде дагы айтып кетейин, кайрылгандардын, чалгандардын саны өтө көп. Бирөө чалат дагы телефонуңарды албайсыңар, же болбосо телефонуңар өчүк дейт, бирөө чалып атканда экинчиси баягы телефонума номери иштеп калат эмеспи? Ошондуктан баягы кайрылып кетет элем. Кайрылгандардын саны көп,
Ошондуктан баягы телефон албай ала турган болсо, дароо эле баягы жаман ойлобой, баягы жакшы да ойло, бул да кайдымдык болот бай. Мына дарегибизди айтып атабыз, Исакеева 18.3 деп Туңгучта жайгашкан. 1-чи, 3-чү, 5-чи күндөрү кабыл алуу күндөрү. Анан ал жакта да сөзсүз түрдө биздин комиссиябыз бар, биз карайбыз. Чындыгында шарты кандай, эмне изилдегенден кийин анан бир жыл келишим түзүп, буларга дагы биз жөн эле барып азык-түлүк эле бере бербейбиз. Сиздердин максатыбыз биз баягы жакшылыктан чыгаралы, бир эмгекке үйрөтөлү, келгиле ошого кол кабыш кылгыла деп анан такыр эле баягы жөн эле бекерге көнүп алгандар менен дагы көп иштешпейсиң да. Баягы ошону дагы өтө маанилүү да айтып кетиш керек. Анткени кээ бир учурда ушул документтерди сурап калсаң, документи жок чыгат дагы анан жазат анан. Булар кабыл албайт анан бербейт депчи. Айтайын деп аткан нерсе баягы келгиле биргеликте ушул баягы кайрымдуулук маданиятын жайылтып жана антип мотивация дагы өтө стимул да өтө маанилүү экен. Адамдарга бир жакшы дем күч берсең эле көрдүк. Практикадан да көрдүк. Кадимкидей эле азыр тандакка жашап, буга чейин каякта жүрдүм элем деп көп суроо сурагандар бар да. Жакшы. Азыр мен ушул биздин бул темадан чыккым келип турат. Мынакей биз жогоруда сүйлөштүк. Азыр биздин өзүбүздүн темабыз бар. Мына ошол кезек берели деп турам. Анткени бул тема кайрымдуулуктан сырткары чынында. Бизде бүгүн өзүбүздүн негизги таңкы беш программасынын темасы бул бизге коюлган ысым жана ал ысымды мисалы өзгөртүп баягы эркелетип айтышат эмеспи. Анан сиздин ошол коюлган атыңызды ким койгон, ал кандай, эмнени түшүндүрөт жана аны сизди мындай эркелеткениңизди кандай деп эркелетишет? Биздин өзүбүздүн ысымыбыз. Мисалы Айдайдан баштайлы. Байкем ага. Так, менин атым Айдай. Мен негизи ысымымды апам айтып калчу, доктурда жаңы төрөлгөндө башында чоң бетим кал болуп төрөлүптүр, анан ошо айга окшошуп болчу экен, анан ошол жакта төрөткөн акушерде ошо бир баягы кандайдыр бир эме коюп ырымдап коюшат го, ырымдап сенин атыңды Айдай деп койсо баягы бетинде кал кетет десе ошо апам ишенип Айдай деп коелу деп анан кеттиби? Ооба, кетти, бирок арт жагымда калган да, анан чоң апамдар башка ат коебуз деп пландап жүрүшкөн экен, анан ошентип коюлуп калыптыр. Жакшы. Ал эми Айдар мырза? Менин атымды негизи чоң атам койгон экен. Чоң атам коюп анан мен мында кызыгып сурап эмнеге Айдар депчи көрсө пайгамбарыбыздын салаллаху алейхи ва салламдын баягы жанында жүргөн бирөөлөр баягы Айдар Керар деп койгон экен да, Айдар деген ат болгон экен. Мунун мааниси дагы онун баягы күчтүү, храбрый, айманбас деген маанини билдирет экен, бирок мен аны кийин үйрөндүм. Эмне себептен аны койгон деп мен кийин азыр атаман сурасам, чоң атаң баягы эми баягы жума күндөрү дейт, баягы кичинекей бир эме каракол деген алыс болчу экен да, ошол жака чейин баягы барып жума намаздарын алып кайра келчү экен. Аны баягы мындай эми динге берилген бир чоң атабыз болгон экен. Ошол эле учурда баягы эл алдында дагы мындай аброю чоң болгон бир киши болгон экен, анан ошол себептен мен ойлойм бул түшүнүп ошондой болсун деген ниетте койгон окшойт. Жакшы. Бизге бөлүнгөн убактыбыз дагы соңуна келип калды. Келиңиздер, эми ошол сиздерге да ийгиликтерди каалайлы. Рахмат сиздерге, баягы тунук эфир бар болуңуздар. Жалпы эле негизи мына 5-чи каналдын жалпы биздин көрүүчүлөрүбүзгө ыраазычылык, алуучу эмес берүүчү колдордон болуп жүрө берели. Жаратканыбыз ар дайым туура жолдо жүргөнгө насип кылсын. Мынакей кайрымдуулукта жарышып, кайрымдуулук маданиятын жайылтууга себеп болуп жүрөлү. Ошондуктан дагы бир ирет баарыңыздарга терең ыраазычылык, күнүбүз жакшы маанайда өтсүн. Рахмат, айтканыңыздар келсин.